Beyiş Nuru. Оо, менин бир тууганым. Эжем, байкем, карындашым же болбосо иним. Тоо эшиги бүткүл күнөөлөр үчүн ачык. Бул сөздү мен айткан жокмун. Бул сөздү Куранда Аллах Таала айтып жатат. Ооба. Тоо эшиги бүткүл күнөөлөр үчүн ачык. Куранда бир нече жерлерде бул тууралуу айтылган. Бирок биз бир эле аятты окуп көрөлү. Бул аят Абдуллах ибн Умардын айтуусу боюнча Курандагы эң көп үмүт ыроологон аят. Бул аят Али разылаллаху анхунун айтуусу боюнча ырайымдуулук, мээримдүүлүк боюнча эң кенен бир аят. Азыр биз окуй турган ушул аят мусулман боло элек кезде Хамза разылаллаху анхуну өлтүрүп, бирок кийин мусулман болгон соң бул кылганына аябай өкүнүп, үмүтсүздүк көлүнө чөккөн сахаба Вахшиге үмүт берген, ага разыяллаху анху деген наам берген бир аят. Азыркы күндө болсо, күнөө кылып, анын артынан үмүтсүздүктүн көлүнө чөгүп кеткен канчалаган бир туугандарыбыз бар. Канчалаган бир туугандарыбыз Курандын бул аятынан кабары жок муктаж абалда жүрүшөт. Шайтан азгырып канчалаган жаштарыбызды күнөөгө батырды. Анысы аз келгенсип, күнөөсүн кайра эстетип, үмүтсүздүккө түшүрүп, сен адам болбойсуң. Эгер сен Аллахтан корккон бирөө болгонуңда, бул күнөөнү кылмак эмессиң да. Сен тигиндейсиң, сен мындайсың деп ар нерселерди айтып, тоо эшигине жакындатпоого аракет кылууда ал байкуштарды. Натыйжада мен бүткөн турбаймынбы? Мени Аллах кечирбейт экен да деп үмүтү үзүлүүдө. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бул аят тууралуу: бул аятты мен дүйнөгө да жана анын ичиндегилерге да алмашпайм деп айтат. Бул кереметтүү аят кайсы аят деп жатасызбы? Оо, менин бир тууган. Ал аят Зумар сүрөсүнүн 53-чү аяты. Эй өздөрүнө зыян кылып жаткан пенделерим, Аллахтын жакшылыгынан үмүт үзбөгүлө. Аллах бардык күнөөлөрдү кечирет. Анткени ал кечиримдүү боорукер деп айткын. Ооба, бизди шайтан дайыма үмүтсүздүккө жетелейт. Бирок Аллах өзү айтып жатпайбы кечиримди? Бир кудсий хадисте кулум мени кандай таныса, ага ошондой мамиле кылам деп айтат Аллах. Демек Аллахты туура таанып билели. Ал үчүн жогорудагыдай аяттарды окуп үйрөнүп, изилдеп, түшүнүп, амал кылышыбыз керек. Жогорудагы аят бизге Аллахтын кечиримдүүлүгүн таанытат. Ширктен башкасын кечирем деген жерлери да бар албетте. Бирок бир адам өмүрүндө билип же билбей ширк кылып койсо, бул кылган үчүн чын ыхлас менен тоо кылса, жогорудагы аятта Аллах ошол адамга кечирем деп кайрылып жатпайбы? Ооба, кайрылып жатат. Же дагы бир тууганыбыз Аллах сактасын чоң бир күнөөнү кылып койду. Эгер тоо кылса, аятта Аллах ага кайрылып жатат, кечирем деп. Эй, бул видеону көрүп, өзүнүн мурдагы кылган күнөөлөрүн эстеп сыгылып жаткан бир тууганда, аятта айткандай үмүт үзбөйлү. Кыяматка чейин ачык болгон тоо эшиги жабылганча, жаныбыз ушул денебизди таштап чыгып кеткенче чын ыклас менен тоо кылып. Эгер үйдө болсоңуз, жайнамазды жайыңызда тизе бүгүп Аллахка тоо кылыңыз. Эгер сыртта болсоңуз, эң жакын мечитке чуркаңыз. 5 мүнөт, 10 мүнөт Аллахтан чын ыклас менен кечирим сураңыз. Балким бул 5-10 мүнөттүн артынан акыретиңиз нурдуу болор. Аллах кечиримдүү боорукер. Ролик Рисаля-и Нур аттуу Курандын тафсиринин маанисинен алынды.
Бейіш нұры.